Ассалому алейкум, достор, баарыңарга салам. Бүгүнкү видеодо сиздер менен FF Zone болмокчу. И жана биздин бүгүнкү видеобуз бета версия. Бул Free Fire'дин взломный деп койсом да болот. Алмазыңыздар көп, акчаңыздар бесконечный болуп калат. И жана бул алмаздарды досторуңуздарга подаркада жиберсеңиздер болот. Мисалы үчүн, мен бул көрсөтүп коеюн бир сыйра. Мынтип жөнөтсөңүздөр болот, иштейт. И жана буну кантип өткөзүп алам дегендер болсо, менин телеграм группам бар. И жана ал телеграм группама кантип кирем жана кантип кошулам дегендер үчүн менин YouTube каналымдын профиль астында ссылка бар. Биринчи ссылка эмес, экинчи ссылка, бул телеграм группам. Ошол телеграм группама кирсеңиздер, менин ушул телеграм группамда биринчиде турган сайтты өткөрөсүздөр. Бул обычно өткөрөсүздөр мындай, мисалы үчүн, мен өткөрүп жатам го. Мен кайталаган нерсени сиздер кайталасаңыздар, 100% бета версияны өткөрүп аласыздар. Мен муну өткөзүп жатам азыр. Устройство уже өтүп калды. Открытьты басабыз. Азыр ушинтип өткөрсөңүздөр. И жана бета версияны буну өткөзүп гана тим болбой, дагы да настройкалар бар. Ал настройкаларды настройкалайбыз. Баары оңой, өтө оңой баары. Мисалы, мен уже Free Fire бета версиянын немесин өткөрүп алдым. И жана бул жерде открытьты басабыз. Уже мен Free Fireга кирип атам. Бул деле азыркы Free Fireда эле, просто алмазы көп. И жана лоббиде туруп, досторуңуздар менен эмоция жасасаңыздар да, баары көрүнөт. Азыр мен Free Fireга кирип жатам. Решать. Мына обычный эле, кадимки эле Free Fire азыркы эле. Мен бул жерден азыр гость менен кирем. Перейти. Перейтини басканда, жигиттер, ушул жерде, мисалы үчүн, кайта назад чыгасыздар, кайта окту басасыздар, кайта назад чыгасыздар. Бул сөзсүз түрдө ошентүү керек, болбосо болбойт, ачпайт. Көрдүңүздөр, ошенткенде кирди. Сөзсүз түрдө назадты бир басып, кайта окту бассаңыздар, кирет. Уже мен ник жаз деп жатат. Жаңы аккаунт бул. Мен бул жерге жазам, өзүмдүн атымды жаза салайын, FF Zom КГ деп. FF Zom КГ. Жок, жигиттер, болбойт экен да, тогуз санын кошуп коеюн, тогузду. Тогуз болду. Ачып берейинчи. Болду, жигиттер, аккаунт ачылды. И жана буну менен киргенде гана алмазыңар көп болуп калбайт. Давайте муну басып көрөбүз, стандарт. И жана мен старый аккаунт ачтым. Аккаунт ачканда аккаунтка кирбейт. Мисалы, ушинтип окту басасыздар. Көрдүңүздөр, ушул жерде окту бассаңыздар, кирбейт. Мына жерде айдиңиздер бар. Мына окту басканда айдиңиздер көрсөтүлүп жатат. Айдини көрдүңүздөр, 1405 деп. Кудум ошону копировать этип аласыздар, ушул айдини. Мына айдини копировать этип, мисалы, айдини жаттап алсаңыздар да болот. Айдини жаттап, мен группамда экинчи ссылканы кетиргем, көрсөңүздөр болот бул жерде. Мына ушу экинчи ссылканы басасыздар. И жана экинчи ссылканы басканда, бул жерде мындай турат, экинчиси, мына жашылдын экинчиси. Экинчи жазууну басасыздар, кайта бир назад чыгасыздар, резкий болушунча кайта басасыздар, кайта бир назад чыгасыздар. Көрдүңүздөр, кайта басасыздар, кайта чыгасыздар. Бул реклама көрсөтө берет. Болбосо ушинтпесе, ушинтип гана киресиздер. Кайта, ой, подарка чыгып калды. Давайте муну кайта назад чыгабыз, кайта подарканы басабыз, кайта назад басабыз. Болду, мына айди чыкты. Кайта айдини дагы ушинтебиз, кайра назад, кайта киребиз, кайта назад, кайта киребиз. Болду, бул жерге айдимди жазам, кайта перейти, кайта назад, кайта перейти, кайта назад, кайта перейти, кайта назад. Уже биринчи шаг аткарылды. Кайта 3 секундтан кийин кайта перейтини басасыздар, кайта. Уже экинчи шаг аткарылды. Ал эми үчүнчү шаг болсо, кайта перейти, кайта назад, кайта перейти, кайта назад, перейти, кайта назад кылсаңыздар, уже төртүнчү шаг. Эми бул последний шаг деп койсок болот. Перейти, назад, все, бүтүшү менен бүтөт. Уже бүттү баары. Көрдүңүзбү, баары ийгиликтүү болду. Ушинтип эле болду. Бул эч кандай эч нерсе кылбайсыздар, болду. Free Fire оюнуна кире бересиздер. Мисалы, мен Free Fire оюнуна кирдим. Мына өзү эле кирип калат. Кирсеңиздер, биринчи баягында ушуларды кылмай сайын кирбейт. Бул айдиңиздерди уже катташыңыздар керек да бул жаккачы. Мен Free Fire кирип алдым, уже эле 8 лет берип койду го, ёб твою мать. Уже караңыздар, алмаз бир го, короче. Көргөнүңүздөрдөй эле, обычный эле Free Fire кошуп эле киресиздер. 2026, уже назад чыгабыз. Мына караңыздар, алмаз бир, короче. Бул алмаздарды эмнеге гана иштете аласыздар? Биринчиден айтып кетейин, алмаз бул жерде, мисалы үчүн, джекпотторду айлансаңыздар болот. Мен силерге азыр биринчиден бул кийимди көрсөтүп коеюн. Кийимди караңыздар, эй, 2140 кийим бар экен торс. Элестетип кое бергиле, бул кийимдин баарын кийип жүрсөңөр, ё-моё, карагыла, ё, бул жерде эмоцияны карагыла, ё-моё, 400 канча дейт, анимация, 56. Мынаны карагыла, буну бета версия деп коет. Сиздер биркиге алмаз салып, кыйналбай бета версия менен ойногонуңуздарга сунуштамакмын. Мисалы үчүн, мындай алмаз салып күчөтпөй эле, бул жерде баары бар. Free Fire эмнени чыгарган, эмне кийим чыгарган, бүт баары бета версияда бар. И жана бул жерден жетондор, жаңы чыккан наборлор деле алынган, бирок түшүрүп алсаңыздар да болот, бул жака иштейт. Азыр бул жерден бул баланын эмесин айлантып көрөйүн, сукунаны. Мен бул сукунаны кечээ гана түшүргөм, канча гана алмазым кеткен эмес, карагыла, бул жерде алмаз бесконечный. Давайте айлантабыз. Жигиттер, болуп түшпөйт го дейм. Опа, менин оюмча, 200 топтоп алам бир болсочу. Азыр 21. Опа, опа, дагы, дагы, тез, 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 тез. Опа, уже 100 канчаны топтоп салдым эми, 121. Еба, давай, давай, 150 болуп кетти, 160. Эми топтоп алат окшойм. Еба, поздравляю, еба, түшүрүп алдым, көрдүңөр да. Бул бирок бета версия, бу да мындай деле алып койсоң болот, алмаз бесплатный, короче, бесконечный дешим. Аха, бул жака түшөбүз астына, бул жакта кулак бар, кулакты айлантсаңыздар болот, бу да баардык нерселер чыгып турат. Аха, окей, кайта беш попытка. Ушинтип түшүрүп алсаңыздар болот, баары жөнөкөй. И жана мен сиздерге бул жерде магазинде эмнелер бар экенин айтып кетейин. Мисалы үчүн, бул жерде магазинимде, карагыла, мынаны карасаңар, мынау сайтаман жүрөт, ё-моё, буну алуу керек го. Сайтаман уже бир номер алып койдук. Давайте бул жака түшөбүз. Опа, биринчи пропуск набору, ё, ох, еба, мынаны карагыла, экинчи пропуск бар экен, ё, мынанда клоун бар экен го. Азыр клоунду алалы экинчиден. Давай, давай, ок, давай, мына клоунду алып салалы. Еба, клоун. Жигиттер, короче, ушинтип баарын алсаңар болот, баардык набор. И мен бул жерден эмоция, еба, мынаны карагыла, эй, мынау, еба, мына эмоцияны көрдүңөр да, ё-моё, ушул эмоцияны бекер берет, карагыла. Бул эмоция, дагы башка эч кандай эмоция деле жок экен. И жана бул жерге киресиң, еба, биринчи пропусктун кою, бул жерде оружие, еба, эки литражга, карагыла. Опа, арбалеттин скинин, ё-моё, көрдүңөр да, жигиттер, көп нерсе. И жана мына жерден досторуңарга подарка жиберсеңер болот. Мисалы үчүн, бул жерден эмнени алайын? Мисалы үчүн, бул жерден кайсы эмоция? Мынау что за эмоция? Скачать этип кое берели бул эмоцияларды. И жана бул жерден набор, мисалы, мына ак чачты жиберип көрөйүн. Давайчы, бул жерден бирөөнү тандайбыз, бир баланы тандадык, жиберебиз Алмазга. Окей, карагыла, Алмаз кетти, подарок болгону. Ушинтип гана подарка жиберсеңер болот. Мисалы үчүн, сайтама башын жиберели, баары кетет, жигиттер. Бирок бир эскертүү бар: буну менен КБ же БО кирсеңер, аккаунтуңар бан болуп калат. Андыктан лоббиге жана бул жактан мындай башка нерселерге кире албайсыңар лоббиде. Бирок лоббиде эмоцияңар башка бирөөлөргө көрүнөт. Анан даже бул жерде YouTube галочка да алсаңар болот, баардык нерсени кылсаңар болот, жигиттер. Көргөнүңөрдөй эле, мен сиздерге оружиясын көрсөтүп кетейин, оружие жагындагы. Карагыла, жигиттер, еба, өзү 26 эволюция барбы, баары 26 эволюция, 26 эволюция, бүт баары фулл. Бул жерге эмоцияны жасап коелу. Ошол, жигиттер. И жана бул жерден мына наборду алып кое берели. Карагыла наборлорду, ё-моё, мына эмоцияны карагыла, анимация. И жана, жигиттер, мына жерде жакында жаңы чыгат мынабу, мыналар жаңы чыгат, адам өлтүрмөйчү. Мисалы үчүн, бирөөнү дагы жетесиң, ошондо мыналар чыгат жаңы. Дагы эмнелер болду, ошол. И жана бул жерде эмоцияны жазсаңар болот. И жана, ок, мисалы, бул жерден пропускту карагыла ошо, бул жерден титул койсоңор, мисалы, ютубер болуп кетсеңер болот, балким, бул жерден прайм немесин кое алсаңар болот. Баары жөнөкөй, карасаңыздар, ё-моё. И пропусктарын көрсөтүп коеюн бир сыйра, карагыла, мынча олд дейт, 999 дейт, ё-моё. Каалаган нерсеңиздерди койсоңуздар болот. Ошо, жигиттер, сиздер уже видеобуз да аягына келип жетип калды. Сиздер менен ФФ Зон болду. Саламатта калгыла.